Балдарга апасынын ысымына өтүүгө уруксат берилди. Чечим элди дүрбөлөңгө салууда. Масалиев оор дартка чалдыкканын жазды. Коомдогу жана саясаттагы кызыктуу кабарлардан кеплаус саламатсызбы? Бишкекте кичи автобус менен Lexus үлгүсүндөгү жол тандабас кагышты. Окуянын видеосу социалдык тармактарга жарыяланды. Патрульдук милициядан билдиришкендей, кырсык бүгүн саат 11:30 чамасында Токонбаев көчөсүндө болгон. Анын кесепетинен 2 айдоочу тең жабыркаган. Учурда окуя иликтенип жатат. Ош облусунун тургунунан опуз алап акча талап кылган кылмыштуу топтун мүчөлөрү кармалды. Маалыматты УКМК таратып, видеосун жарыялады. Ага алай кармалгандар Карасуу районундагы АСЫ аттуу тургундан 30 000 сом өлчөмүндөгү акча каражатын, ошондой эле ай сайын 15 000 сом өлчөмүндө акча төлөп турууну талап кылышкан. Кылмышка шектелип 27-28 жаштагы жарандар кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Учурда иликтөө иштери жүрүп жатат. Ош облусунун Карасуу районундагы карыялардын боорукердик үйүндө өрт чыкты. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, өрт кечээ 2 июлда саат 19:36 чыккан. Өрттүн жалпы аянты 399 чарчы метрди түзгөн. Жабыркагандар жок. Учурда өрттүн келип чыгуу себептери такталууда. Кыргызстанда балдарга апасынын атын берүүгө уруксат берилип, бул коомчулукту дүрбөтүүдө. Маалыматта 2,5 жылдан бери өлкөнүн мамлекеттик органдары менен соттошуп жүргөн активист Алтын Капалова билдирди. Анын айтымында Конституциялык соттун соттук коллегиясынын чечиминде 2 пункт бар. Биринчи пункт ар бир бойго жеткен кыргызстандык атасынын атын эмес, апасынын атын ала алат. Жакында паспорт алганы бара турган 16 жаштагы уулум Капалов Данияр Алтыновичти куттуктайм. Мени өзгөчө Конституциялык соттун Матчество институту деген сөздөрү кубандырды. Соц тармакта балага энесинин атын берүүнү туура көрбөй, сын пикирлерин жазгандар арбын болууда. Бул улуттук каада салттарга каршы келерин билдирип жатышат. Ал эми Конституциялык сот расмий маалымат тарата элек. Туура эле, карабай таштап кеткен атасынын атын эмнеге алышы керек? Апасы чоңойтуп, өстүрүп, тарбия берип, кийинтип, бакса эмнеге апасынын атын ала албайт? Нарк салт дей турган болсоңор, анда нарк насилди бузуп, балдарын таштап кеткен аталардын жоопкерчилигин да карап, мыйзам чыгаруу керек. Кыргыздын нарк насилине балдарын бакпай таштап кеткен туура келбейт. Макулсуңарбы? Бул жерде бала өзү тандайт деп турат. Акыйкат чечим. Мен каршымын. Атанын аты менен гана тукум сүрүштүрүлөт. Эртең Конституциялык соттун маалыматы чыгат. Туура эмес, ажырашса да атанын фамилиясында калышы керек. Эгибиз үчүн жоголуп кетпейби? Белгилей кетсек, Алтын Капалова 3 баласына атасынын атынын ордуна өз атын бергени үчүн 2021 жылдын январынан тартып мамлекеттик каттоо кызматы менен соттошуп келе жаткан. Жогорку кеңештин депутаты Айсара Абдибаева Кыргызстандын ичинде сом менен гана соода жүгүртүүгө милдеттендирген мыйзам долбоорун сунуштады. Документ Жогорку кеңештин сайтында коомдук талкууга коюлду. Демилгечинин пикиринде кыймылсыз мүлк автоуна сатып алууда жана насия бергенде чет элдик валюта колдонулуп, сомго басым күчөп жатат. Насыя берүү системасында турак жайды бөлүп төлөп сатып алууда өлкөдө валюта курсу кескин өзгөргөндө, жасалма түрдө көтөрүлгөндө жарандар карызын төлөөдө кыйынчылыктарга туш болушат. Ушуга байланыштуу улуттук валютанын статусун күчөтү. Өлкө ичинде сооданы сом менен гана жүргүзүү милдеттендирилип жатат. Ал эми чет өлкөлүк валютадагы киреше жана чыгашасы бар субъекттер экспорт жана импорт менен байланышкан соода ишин башка валютада жүзөгө ашыра алат. Ошондой эле демилгечи интеграциялык процесстерди эске алуу менен сом алтын запастары менен эл аралык деңгээлдеги жүгүртүүгө ээ болаларын жазган. Сиз Арча Медиа редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экрандагы QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикириңизди калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз.
Жогорку кеңештин депутаты Искак Масалиев дартка чалдыкканын алдыда чоң сыноо турганын Facebook'тагы баракчасына жазып, элдин дуасына муктаж экенин билдирди. Турмушта ар кандай болот. Адам эмне болсо да тууганынан, достунан жардам күтөт. Бирок ден соолугу начарлап кетсе, бир нерсеге эле зарыл. Жакшы тилек, ак бата дуа кылып койсо. Мына мага да кезек келди окшойт. Мени билгендерге, сыйлагандарга, урматтаган кишилерге кайрылмакмын. Алдымда чоң сыноо турат. Доктурлар сакайтууга аракеттерин жасаш керек. Сиздерден дуага жана жакшы тилектерге муктажмын. Эл өкүлү эмне дартка чалдыкканын ачыктаган жок. Социалдык тармакта Бишкектин Жалгичи районунда жайгашкан Рахат Лукум кафесинде түнкүсүн келемиштер самсыларды аралап жүргөн тасмасы тарады. Кийинчерээк мамлекеттик санитардык көзөмөл кызматы аталган факты боюнча Рахат Лукум кафесин убактылуу жапканын маалымдады. Ал арада соцтармакка дагы бир кызыктуу видео тарады. Анда мамлекеттик унаа мекемесинин кызматкери ишемби күнү кайрылган жаранга орой кайдыгер мамиле жасап жатканын көрүү болот. Айтымында ага ишемби күнү иштеген үчүн маянат төлөнбөйт экен. Ama işte öyle olur bazen. Sen böyle gün vatağı işte. Çık git tam da başka işte etkilerine başka. Erkek çeneye yok. Ne oldu bırak? Ayakkabı diye götürüyoruz. Söz yok ya gel beri. Gel. Gel. Ama faturayı gördün mü? Dur de. Ne oldu bırak? Ne oldu bırak? Ne oldu Murat? Şunca problem havan Murat o. Altı familyan giyim ait. Giyim familyan ait bezi. Ait bezi mi? Çok bu yüzden kaç kaçam var bezi. Niye masa? Çok çatpalı ola. Sevim böyle mi Murat? Sevim mi yoksa hiç kim yok? Kaçam mı? Hiç kim sevim yok. Murat mı gördün satırıyor. Бишкектеги номер 61-чи мектептин мурдагы директору Юрий Низовскийге карата соттун өкүмү чыкты. Ал былтыр августта окуучулардын ата-энелеринен акча алуу үчүн коррупциялык схема түзгөн деп айыпталып, УКМК тарабынан кармалган. Кийин сот аны үй камагына чыгарган. Низовский күнөөсүн мойнуна алган жок. Айтымында, айрым ата-энелер өздөрү демирчилик иретинде акча беришкен. Ал акчанын баары мектептин муктаждыктарына жумшалганын билдирди. Жыйынтыгында сот аны эки берене боюнча актап, бир берене боюнча ата-энесинен бааларды оңдогону үчүн 10,000 сом алуу боюнча күнөөлүү деп таап, 50,000 сомдук айып салды. Низовский башчылык кылган 61-чи физика-математикалык окуу жайы республикадагы эң күчтүү мектептердин бири болуп эсептелет. Азыр ал Бишкектеги абройлуу менчик мектептердин бирин жетектейт. Чыгарылышты ушуну менен Жыйынтык Тайм кайрадан көрүшкөнчө.